Александр Готовцын көрсөтмөй. Вот библиотека алырыр бит. Кимне бир тактаны сурулуп, сурулуп берген негизге мен барды жүй. Коосу барыста. Тон кинене арча үрдүк коос болгон ырылдырды катар кылды. Болгон да. Көрөчлери сага ырыя дагы серге тугунан соң дагы тугунан элдери жаңы. А, атан масалан турун костюмун аларда. О, масыгы башара уже ота кеме болгондар деген. Ага. Жан, Александр яга бу олунги бөлүшкөндө бала турар гал консерге стилери болгарып. Ага. Сал сага яга салгы кына күндөрөн ишүгөй улакандар болгондар баланы көрөт.